Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу телегөрүүчүлөр, эс алуу күнүңүздөргө ортоктош болгон бул кечте кайрадан 7-каналда чай үстүндө сырдашуу берүүсү. Ал эми бүгүн студиябызда дагы кадырлуу коногубуз бар, алдыда тааныштырабыз, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Маанилүү, маңыздуу чыгармаларды жаратып, кыргыз элинин жүрөгүнөн түнөк тапкан ырчы, коомдук ишмер Өмүрбек Андарбеков бүгүн биздин студиябызда. Кош келипсиз. Кандай келе алдыңыз? Жакшы, Кудай эле шүгүр. Келиңиз, алгач кыргыз элиси менен амандашабыз. Ассалому алейкум, урматтуу элим. Жайды жакшы өткөрүп, күз күрөшкө кирдик. Күз баарыңыздар үчүн берекелүү болсун. Негизи эле эрте менен сизге байланышканда дагы спорт залдамын деп калдыңыз. Негизи эле ар бир күн бул жаңы мүмкүнчүлүк дейт эмеспи? Анан сиздин күнүңүз кандай өтөт? Ошондон баштайлычы. Күн өзү эртең менен намаздан башталат. Анан кийин эл катары тамактануу, анан көбүнчө ошо колдон келсе эртең менен спортко көңүл буруп, анан кийин жумуштарга өткөнгө аракет кылам. Күндө спортзалга барасызбы? Күндө аракет кылам. Эми курсагыман өзү көрүнүп турса керек, күндө болбой атканы. Бирок аракет кылам. Жакшы. Келиңиз, чыгармачылыгыңызга кайталы. Чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп атат акыркы күндөрү? Чыгармачылык өзү 12 жылдан бери токтоп калган. Анан башка жумуштар менен алек болуп, эмнегедир ойлойт элем, эки багытты тең алып кетсе болот депчи. Көрсө бир иштин бир майын чыгарып, ошодон бир үзүр көрүш үчүн ошого көбүрөөк маани бериш керек экен. Анан ошол себептен чыгармачылык өтө эле аксап калды дейин. 12 жыл аралыгында киришкен жоксуз? Киришкен жок. Бир жаңыр жазылган жок, клип тартылган жок, бир эчтеке мындай өзүм чыгармачылыгыма байланыштуу эчтеке кылган жок экен да. Бирок ошол аралыгында бизнес тармагында жүрдүңүз окшойт э? Ошол тармакка өтүп ойлойт экенсиң, бир ишти коюп, анан шашпай ырдап жүрөм деп план койгом да. Көрсө бир ишти алып баргандан кийин ал иштин бир деңгээлине жеткен дагы өйдөрөөк мындай мүмкүнчүлүк түзүлөт. Аны дагы багындырам дейсиң, дагы өшөнтө, анан кийин баягы тирлик өтүп, артымды карасам чыгармачылыктан 11-нчи жылы колду алыстап калсам, ушундан бери 12 жыл өтүптүр. Өзүм бүгүн 41-ге чыгыптырмын, аны ойлодум. Дагы 12 жыл ошентип өткөрсөм 53-кө чыгып калат экен. Ошон үчүн алды күчтүмдү, мындай талпынып иштей турган күч кубатым барын да чыгармачылыкка, кыргыздын өнөрүнө кызмат кылайын деп башка жумуштарымды азайтып азыр чыгармачылыкка кайтуу процессиндемин да. Анан ошол мына 12 жыл деп калбадыңызбы? Бирок ошол аралыгында башка жумуштар менен алек болсоңуз дагы мындай жан дүйнөңүздөгү баягы чыгармачыл адамдар ушундай го, тынч албайт да. Ырдагыңыз келип, эл алдында баягы элди сагынып, сиз дагы ошондой учурлар болсо керек. Чынын айтайынбы? Андай болгон жок. Эмнеге дегенде мен баягы бир максат койсом, ошого жан дилим менен берилип кетем окшойт да. Анан бир эле мен уялганым базарга барамбы, же бир эс алуу жайында отурамбы, же Ошко барамбы, Таласка барамбы, Көлгө барамбы, көл жээкте отурамбы, айтор каякта болбойюн кыргыздын элинен айланса болот. Ошо кыргыздын баягы өнөрүн сыйлаган биздин инсандар, атуулдар ар бири келип Өмүрбек, баягы кичүүлөр болсо байке деп, улуулар болсо балам деп мага кайрылышып атты. Эмнеге чыгармачылыгымды алыстап кеттиң, сен ырдашың керек эле, сени көрүшүбүз керек, сагындык деп байыма бай ушуну көп жерден ушундай кайталанып аткандан кийин ойлодум, бул жоопкерчилик. Чын айтканда адамга күч берилеби, акыл берилеби, үн берилеби, бул жоопкерчилик менен берилет. Ошол жоопкерчилигиңе кандай мамиле кыласың деген суроо жаралганда, күч берилсе ошол күч менен бирөөнү сабадым дейсиңби, акыл берилсе ошол акыл менен бир өзүмө жана коомго бир зыян нерсе кылдымбы дейсиң, анан үн берилсе ошол үндү элдин кызматына, өнөрдүн кызматына жумшадыңбы, жумшабадыңбы деген маселе жаралабы деп чын айтсам ошо жоопкерчиликти кийинчерээк түшүнүп сезип баштадым. Анан ошого ар бир адам иши ийгиликтүү болуп, ар бир адам бай болуп, ар бир адам бир өзүнүн үй бүлөсүнө жакшы шарт түзгүсү келет да.
Ар бирин максаты ошол. Бирок мен комфорт, успех деген нерселерди өзүмдүн өнөрүмө, элдин кызматына бурдум да. Арнайы деп чечтим. Арнайы деп чечтим. Ана бизнес деп калбаңызбы? Кайсыл тармагында? Менде 3 бизнес бар эле: туристический компания, IT и строительный. Азыр IT тармагы аябай. IT тармагы бүгүнкү күндүн талабы. Бул нерсе бул жок бүгүн уже. Балыкка суу жок дейт нерсе да. Жакшы. Келиңиз анда сөзүбүздүн башында эле сизди бир ырдаталы. Тиги телекөрүүчүлөрүбүз дагы күтүп, ырларыңызды саңып калды да. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Сиз кайсы чыгарманы көптөн бери угуп элексиз? Эскерүүлөрүм болсун, менин өнөрүмөн болсун. Сагынам чыгармаңыз жакында эле чыкты. Эме сагындым. Сагындым. Ал дуэт тамга менен ырдагансыз. Аны Муратбек Бегалиев агайдын чыгармасы. Анан аябай жакшы ыр болчу. Карасам көп эски ырлар, унутулган ырлар жаңырылып атат дагы Муратбек Бегалиев агайдын ыры чыкпай атат. Анан Эрикбек консерваторияга барып, агайдын алдынан өтүп, агайдан уруксат сурадым. Агайдан уруксат сурасам, агай өтө мындай грамотный, өтө мыкты инсан да. Айтты: Өмүрбек, жарайт, бирок ушул ырга мындай бир кандай деди, туура айтайын, мындай адепсиз нерселерди аралаштырба деди да. Анан кийин сурандым: агай, оон жагынан, аткаруу жагынан кудайым буйруса эч мындай өзгөртүү кылбайбыз, бир гана бир мындай заманбап нерсе кылыш үчүн кичине бир ортосуна бир кошумча кылсак уруксат десем, өңкө, мен сага ишенем, сен кылсаң баягы бузбайсың ырды деди да. Анда ошентип агайдын уруксат сурап тамбайбызбыз. Сагындым деген чыгармаңыз. Сагындым деп. Жакшы, бирок азыр аны ырдаш үчүн сизге тамга керек да. Тамга керек да. Келиңиз башка эле чыгармаларыңызды. Болот, сагынам деп калдыңыз, анда Муса Байетовдун сагынам ырдап берейин. Сагынам гана сени, ой, ойлонум. Санадым гана эстеп, ии кадырым. Кайсы эле гана күнүң ай өчүрүм. Жүрөктүн гана күйгөн ай жалыным, ай жалыным. Баракелде, баракелде, үнүңүзгө береке. Рахмат. Мына ушундай баягы чыгармаларды жаратып келесиз, өзүңүз обон дагы жаратасыз. Ооба. Жакшы. Анан чыгарма жаратууда негизи эле эмнеге көңүл бурасыз? Кайсы учурда келет деги эле чыгармалар? Ар кандай болуп калат. Мисалы, оон жаратууда мен оончу эмесмин, бир аспаптарды ойнобойм, анан бүгүнбай диктофон деген жакшы нерсе бар телефондо. Анан айрым учурда бир жалгыз калганымда, же бир таасирлүү бир нерсени көргөндө, же бир таасирлүү китеп окуганда, бир таасирлүү бир окуяны чагылдыргандан кийин кандайдыр бир дем келет да. Анан ошондо бир кыңылдап диктофонго жаздырып кое берем. Азыр кече күнү эле карадым, карасам бир 38 ошондой диктофонго жазылган чыгарма оон бар экен да. Анан ошолорду эми баягы четинен чыныгы профессионалдар менен, ошо өзүнүн кесибин жакшы билген мыкты музыка ашкуустар менен ошолорду иштеп баштадык да. Жакшы. Анан клип тартуу жагына көңүл бурасызбы негизи эле? Анткени чыгармаларыңызда баягы клиптер аз э? Клип жок. Жок. Клип жок десе болот. Билбейм, чын айтсам мен башынан мындай атактуу болуп, анан элдер баягы рейтинг деген сөз бар, ошо рейтингди карап, рейтингде биринчи болуу, анан просмотр чогултуу дегендерге мен деги башынан көңүл бурбайт элем. Себеби дегенде бул эми замандын талабы болсо керек, буга башы ийиш керек окшойт. Мен дагы эле моюнсунбай келем. Мен кызматкерлерим, кыздар айтат,
байке бүгүн заман талабы ушундай. Сиз күнүгө 2 пост чыгарышыңыз керек, Instagram'да минишиңиз керек деп мен пост чыгарбайм. Баягы бир сизге окшогон бир эфирге жолугуп калган эфирлер эле бир маектер чыгып калбаса, макул кутман таң анан жакшы жаттыңарбы, жакшы турдуңарбы дегенин жаман көрөм чын айтайын. Анан азыр баягы TikTok'ты жабалы деген сунуш кирип атат. Мен эки колдоп колдойм. Себеби мындай экен да. Качан адам кыска маалымат алганда ой жүгүртүүсү, логика деп коет, ой жүгүртүүсү иштебей калат. Эми биз кыргыз эли эпостун, дастандын уюткусу болгон өнөрүбүз бар да, акындар бар. Бир сааттап эмес, 5 күндөп төккөн акын, акынчылык бар кыргыздарда. Бул нерсе деген биз кыргыздын тарыхы, маданияты, аң сезим ушунча терең. Биз кыска маалыматка азыр көнө турган болсок, ошол өнөрдүн баардыгын көмүп койгонго барабар болот да. Кыска да ойлонуп калат. Адам мындай ой жүгүртпөй туруп шыр чечим чыгарып баштайт, жаманды жаман деп, жакшыны жакшы деп, тетиринен жакшыны жаман деп, жаманды жакшы деп ошого. Мүмкүн мен бүгүнкү күнгө чейин ошо Instagram, TikTok'тордо аралашпаганым бир себеби да ошол. Себебинен да акта эң көп 30 секунд болуш керек экен маалымат, андан ашты көрбөйт экен. Бирок баягы азыр сиз айткандай замандын талабы болуп сиздин көрөрмандарыңыз көпчүлүгү ошол социалдык тармактардан көрөт да. Көпчүлүк өзүнүн жаккан ырчыларын. Майла жок, баш ийебиз. Баш ийебиз. Бирок алдыда клип тартуу планыңыз барбы? Сөзсүз. Ошо бул жыл жайында чет жакта болуп калып убакыт болбой калды, болбосо жайында бир тамга экөөбүз клип тартмакпыз ырыбызга. Жакшы. Анан агай, сиздин ар бир чыгармаңыз жогоруда айткандай мындай маанилүү, баягы тексттери дагы баягы карап аябай кылдаттык менен чыгарасыз да. Жаңы чыгып келаткан ырчылар, ырлары мындай көп санда, бирок баягы мааниси жагынан алсак баягы элге өтүмдүү эмес десек болот да. Анан ошолорго кандай кеңеш берет элеңиз деги эле? Мен бир эле кеңеш берем. Мисалы бат ийгиликке жетишүүнүн артынан чуркаган адамдын ийгилиги да бат болот да, кыска болот. Анан биздин Талгар Жакшылыков деген агай бар, ошол агай айткан: Өмүрбек, жылдыз болууну максат койбош керек деп, жакшы ырдоону максат коюш керек деп. Анан жанагынтип ырлардын дагы мазмунуна, маанисине көңүл бурбагандык ошол ырдын өмүрүнүн кыскалыгы. Кичине мүмкүн көбүрөөк убакыт кетет, мүмкүн ошо текстти баягы бөдөнө союсу да касапчы союсун дейт, ошо ыр жазган байке агайларга барып, эжелерге жолугуп акысын төлөп туруп, алар өзүнүн ишин майын чыгарып туруп анан берсе, ойлойм кичине акча кетет, кичине убакыт кетет, бирок ошого жараша сапат пайда болот да. Ал эми баягы мен барсам, келиптир, келсем мен жок экен деген ырлар эми. Биринчиден бул адамдын өзүн сыйлабастыгы. Өзүн сыйлабастыгы, экинчиден биздин тилди сыйлабастыгы, анан эң уяты бул элди сыйлабастыгы. Элди сыйлаган адам ырынын мааниси, ырынын сөзүнүн мааниси, маңызы болуш керек деп ойлойм да. Өткөн күнгө кайталычы, мисалы чыгармачылыкта көп эле жыл болуп калды да, сиз 12 жыл токтотсоңуз дагы, бирок ошол учурда гастролдоп дагы көп жүрчү болушуңуздар керек э? Азыр эми андай болбой калбадыбы? Мен эми гастролдорго чыкпадым, баягы мамлекеттик иш чаралар өткөндө эле барбасам, мисалы Ош, Көл, Жалал абад, Нарын, Талаастарда баягы мамлекеттик деңгээлде иш чаралар болсо, андайга көп бардык. Ошо дегеним, ошол мындай чыгармачылыкта кандай кызыктуу учурлар болот, деги эле оң терс жактары, жалпысынан ушундай бир чыгармачылыктан эмнени таптыңыз, ошол боюнча айта кетсеңиз. Мен бүгүнкү күнү кандай ийгилигим болбосун, үй бүлөм болбосун, жоро жолдош болбосун, карым катнашым болбосун, мен жакынкы эле күнү бир анализ кылып отурсам, көрсө ушул күнгө чейин тапкан досторум, кылган ийгиликтерим, жетишкендиктерим, курбу курдаштарым, туугандын арасында кандайдыр бир кадыр баркым, тапкан дүнүйөм, ошонун баардыгы ырчылык аркылуу келиптир чын айтканда. Көрсө ошондой экен. Баягы мен акылдуулугум эмес, мен мыктылыгым, эр жүрөктүү эмес, мен ырчылыгыман келиптир. Сиздин чыгармачылыгыңыз. Чыгармачылыгым ошон үчүн бул баягы Кудайым мага бир
берген талант болуп тур, ошонун артында бүт ийгиликтерим ошонун артында болуп турду. Себеби дегенде ырдап баштаганга чейин мен эчтекем жок эле. Ал эми чет жакка чыгып, баягы гастролдорду жүрүп, чет мамлекеттик конкурстарга катышканда бир эле нерсени баамдаса болот, адам сапарда билинет. Сенин жан жөөкөрүң, сенин коллегаларың, ошол уюштуруучулар, мамлекеттик өкүлдөр, сен барган жактагы тосуп алган эл, ошонун баардыгы сапарда билинет экен. Сапарда ким кандай, кимдин кадыры кандай, элдин пейили кандай дегендин баардыгын баамдап билесиң дагы, анан кыргыз болгонуңа, кыргыз болуп төрөлгөнүңө миң мерте шүгүр айтасың. Себеби мен Америкада да жашап келдим, араб мамлекеттеринде да көп болдум. Демократия деген Америкада, биздикинде демократия жок. Араб деген мусулмандарда, биздикинде мусулманчылык жок. Айтор, чынында биздин эл, биздин жер эң мыкты жер. Ошону баамдап түшүнгөн кыргыз эмес биздин жарандарыбыз Кыргызстандан кетпей жашайт. Ал эми биздин кыргыздар Кыргызстандан кетиш керек деп көбүнчө жаштар ошондой план түзүшөт да. Мен эми ага каршы эмесмин, чет жакка барыш керек, көрүш керек. Анан кийин салыштырууда баалуулук пайда болот. Ошол чет жакта жүргөндө мекениңизге болгон сагыныч, айтор баркын билдиңиз да кадырын, э? Ошол салыштырып. Туп-туура, ар бир нерсесинде ата эне баланын мамилесин көрөсүң, тамактарынын даамдуулугун көрөсүң, даамдуу эместигин көрөсүң. Кошуна колуң менен карым катнаш, жоро жолдош, ынтымак, куда сүйүк, тууган урук, айтор ар нерседе биздин баалуулуктарыбыз бийигирек экен. Ар нерседе, ар нерседе. Мүмкүн экономика жагынан кичине аксап аткандырбыз, эми баягы жаңы мамлекет болуп, жаңы бутузга туруп атканга байланыштуу калган бүт тармак багыттарда биздин баалуулуктар чынында бийик. Чынында бийик. Мисалы жаңылыктардан эле көрүп алсаңыз керек, япониялык студенттер келип, биякта жашап көрүп калып калып атат. Россиялык блогерлер келип, биякта калып калып атат. Анын баары жөн жерден эмес. Анткени алар биздеги эркиндикти, биздеги адамдардын кең пейилдигин, биздеги суулардын тазалыгын, бизде тамактардын даамдуулугун баарын бааласа болот. Демек биз өз үстүн өлкөбүздүн кадырын, баркын билип жашашыбыз керек экен, бирок тилекке каршы биле бербейт экенбиз. Эми ошону мисалы сиздердин каналыңарга окшогон мыкты телеканалдар, мыкты радиоканалдар, мыкты блогерлер аркылуу ушул баалуулуктарды биз көтөрүп башташыбыз керек дагы. Ойлойм, адамды келеси болсун десе, миңинчи жолу чын эле келеси экенине ишенет. Адамга сен мыкты десең, миңинчи жолу мыктылыгына ишенет. Эми биз калп айткан жерибиз жок, чынында мыктыбыз. Демек баягы, демек ошону биз элге азыр ошону жеткиришибиз, ар бирибиздин мындай эфирге, сахнага мүмкүнчүлүгүбүз барлардын баардыгыбыздын жоопкерчилигибиз. Туура айтасыз агай, мен сизге кошулам. Келиңиз кайрадан чыгармачылыгыңызга кайталы. Эми ушул 12 жылдан кийин бир жаңы идея, жаңы бир пландап жүргөн нерселер жаралса керек. Азыр күчтөнүп турсаңыз керек ушул чыгармачылыкта. 12 жыл мурун ырчылыкты таштаганымдын бир себеби Кыргызстандын чөлкөмүндө, Кыргызстандын территориясында кыла турган мүмкүнчүлүктүн баарын кылып койгондуктан дагы эртеңкисин көрбөгөндүгү үчүн мен башка тармакка өтүп кеттим окшойт да. Ал эми азыр интернет маалы, азыр интернет мындай чек араны кеңейтип койгон. Эми бул сапар Кудайым кааласа, Кудайым буйруса деп сүйлөйм, кыргыздын өнөрүн, кыргыздын маданиятын ошо көчмөндөрдүн деги эле мындай жөрөлгөсүн дүйнөгө чыгарыш керек. Чыгармачылыгыңыз аркылуу. Сөзсүз. Өнөр аркылуу. Себеби дегенде дүйнөлүк абройду спорт жана маданият менен гана көрсөтө аласың да, кыска убакытта. Ал эми экономикалык жааттан көрсөтүш үчүн көбүрөөк убакыт керек. Анан өзүңүз дагы ушундай мындай жеке концерт берүү барбы? Баягы айыл жергелеринде облустарды кыдырып, мүмкүн ошончо жылдан кийин эл деле сизди күтүп жатат болуш керек.
менимче жөн эле кыдырып айылдагы клубтардан же баягы концерттик аянчалардан элге келип аппаратураны коюп сахна коюп жөн ырдап кетиш, бул элди таң калдыра албайсың да. Баарыбыз эле шоу бизнес деп сүйлөшөбүз, ошол сөздү колдонобуз. Шоу бизнес, шоу биз, бизде сөздүн ачыгы шоу жок. Мүмкүн бизнес бардыр, кичине баягы элдер тыйын тыпыр кылып атат, инстаграмдан кылып атат, тойлорго барып атат, концерт берип акча таап атат, бирок бизде шоу жок. Ошого мисалы сиздердин студияңарга канча деген өнөрлүү адамдар келет, бийчилер келет, артисттер келет, акробаттар келет, актерлор келет. Ошонун баардыгы бул шоудун өкүлдөрү. Ошо менен чогуу бир шоу кылыш керек. Анан ошол шоу даяр болгондон кийин сөзсүз ар биздин дубанды кыдырып баягы элдин алдында мындай отчет бериш керек да. Демек баягы бизнес жагын ойлонбостон элге дагы ошондой купулуна толтурчу шоу артында бизнес да бар. Шоуду, шоу сөзсүз артында бизнес алып келет. Бул нерсе баягы бекер болбош керек. Ар бир артисттин, ар бир ошо сахнадагы кызматкердин айлык маянасы да болуш керек. Бул нерсе мындай бири бирине тыгыз байланышкан. Баягы жалаң гана барып эптеп билет сатып элден акча чогултуп алып эптеп ырдап коюп кетип калыш деген эптеп деген нерседен биз кутулушубуз керек. Ошого эгерде мен дубандарды кыдырып, райондорду кыдырып, элге бир кызмат кылып концерт кое турган болсом, бул концерт болбойт, бул чыныгы шоу программа болот да. Жакшы агай, сиз менен сүйлөшүп атып, акыркы жаңылыктарды угуп атып, убакыт дагы бат эле аяктап калды, жарым саатыбыз. Ошо алдыдагы пландаган айтып кетпедиңизби, дүйнөнү багындыргың келет деп. Анан биз дагы сизди ар дайым колдойбуз, сырларыңызды угабыз. Кыргыз элибиз дагы ар бир чыгармаңызды сүйүп күтүп угат. Андыктан дагы жакшы чыгармалар жаратып, ийгиликтерди багындыра бериңиз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Атайын студиябызга убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн. Келиңиз, эркин микрофон болсун. Мен биринчиден ушул сиздердин студияңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Анан мен бир нерсеге чакырып кетмекчимин. Бир гана ушул телевидение жаатында кызматкерлерге эмес, бир гана өнөр жаатындагы эмес, ар бир кыргыздын инсаны дагы Кыргызстандын өнүгүшүнө чоң салым кошо алат. Ар биринин өзүнүн салымы мамлекет үчүн бул чоң кызмат. Ошон үчүн ар бирибиз эмне кызмат кылбайлы, эмнени аркалабайлы, баардыгыбыз мамлекет үчүн, элибиз үчүн, келечек үчүн жаныбызды, дилибизди тартуулайлы. Бирге бололу, ынтымакта бололу. Чай үстүндө сырдашуу берүүбүздө ырчы жеке ишкер Өмүрбек Андарбеков болду. Биз сиздер менен коштошпойбуз, кийинки берүүдөн амандашканча жакшы калыңыздар.